Каерден көрдүңөр? Могуну доказательство бар. Именно ушул коррупционер таза. Көрсөтпөйсүң, кала. Каерден коюп кет? О, ошо тарткыла. Каерден коюп кет? Кайер, мына албайбыз деген. Кала, кала, далилиңиз барбы? Далил бар. Жок, ошо көрсөт. Кудай карап турат, байке. Сен карганбасың. Бул жактан изъятие кылгалы келдим, мына Мирлан байке. Сен тигине комоктон барып канча алып кетип атканың мен. Карганып атасың, барбы? Карганып атпадым мен, карганып атам мен. Сен мына карапайым элди сыздатып атасың. Койбой эле, мына бетиңе коюп берет. Барып деп жапты. Базар жок. Мен барып, сен жабылат, мен жабылат. Мен сата берем мен. Мени саттатып. Если алты балам бар. Мен президентке, Акылбек Жапаровуна Далил, жалган кана, көрсөттүңүзчү. Кудай бар, жаңағыда коркпо. Бирөөнүн үстүнөн жалган айтып. Мен мындай акчасына буяка келбейм вообще. Э, сен ак жалган үчүн келип атасың, мыякачы улам улам келет, солчу күндө келет. Мен күндө Эки жакадан куйдуруп кетет мына машина. Иә. Күндө сатканыңар үчүн келем. Сенсиң, анык коррупционер ушул. Ушуну тазалагыла. Чын эле. Майын куюп кетип атышат. Кайра келип. Ким куюп кетип атат? Сен куюп кетип атасың. Ала, фактыңыз барбы? Полный бак ачып көрчү. Фактыңыз барбы? Сен азыр карап көрсөң, машина. Ассалам алейкум, кыргыз элим! Ушинтип май сатып, жолдон май саткандарды ушу телевидение менен келип, полный текшерип, майларды алып кетип атат. Бүгүн чыкпай эле койгула. Полный Бишкек боюнча бүгүн рейд жүрүп атат. Биякта телевидение менен полный милициялар, милиция кызматкерлери.